Азербайджан это район Мурбурда. Алжирде что мадани уйду шахмат кружок ачылды. Баягы шахмат эле болсун, тогуз корбол боюнча дагы алжирде бир канча бурч ачылып балдар ойногонго мүмкүнчүлүк түзүлдү. Буну ишкерлердин жардамы менен бүгүнкү күндө иш ачты. Мен ойлойм, Талас жергесиго, башка жерге, башка областтардан чыккан ушундай азаматтарыбыз өздөрүнүн каржылоосу менен, биздин колдоо менен маданий үйлөрдүн ичинде ушундай кружокторду ача турган болсок, бул балдардын эртеңки келечегине абдан чоң жардам болмок. Анткени шахмат, тогуз корбол бул ар бир кичинекей жаш балдардын акылын өстүрүүгө, өркүндөтүүгө абдан чоң жардам берүүчү оюндардын бири, интеллектуалдык оюндар. Ошондуктан бүгүнкү Бакай Атада ачылышынын нышаны абдан жакшы болду. Муну биз дагы азыр ишкерлер менен сүйлөштүк, башка райондорго дагы таратып, башка жерлерде дагы ачканга аракет жасайбыз.